Саламатсыңарбы, балдар! Математика сабагы. Бул сабакта өзүңдү текшер жазабыз. Өтүлгөн темаларды, чыгарган мисалдарды, маселелерди бышыкташ үчүн өзүңдү текшер жазабыз. Дептер, ручка, калем алабыз дагы, дептерибизге бүгүнкү числону жазабыз. Жазып, «Өзүңдү текшер» деп жазгыла. Андан кийин ирети менен жазып баштайбыз. Биринчи: 8000 кошулган 300, сумманы тап. Канча болот? Берилген үч варианттын бирини белгилейсиңер. Экинчи: 5000 кемитилген 4999, айырманы тап. А — тогуз, Б — бир, С — 5001. Ушул үчөөнүн кайсысы туура болсо, бирин белгилейсиңер. Үчүнчү: туюнтманын маанисин тап. 3847 кемитилген 2395 кошулган 642. Ушул туюнтманын маанисин табасыңар. А — 2049, Б — 1452, В — 2094. Кайсы бири туура, белгилегиле. Төртүнчү: айлананын радиусу 5 сантиметр, диаметри канча? А — беш, Б — 10, С — 15. Үчөөнүн кайсы бири туура, ошону белгилейсиңер. Бешинчи: жашылча дүкөнүнө 400 килограмм сабиз, 200 килограмм кызылча алып келип, кечке чейин сатышты. Кечинде 300 килограмм жашылча калды. Канча килограмм жашылча сатылды? Ойлонобуз: канча килограмм кечке дейре жашылча сатылып бүттү? А — 200, Б — 300, С — 400. Ушул үчөөнүн туура вариантыны белгилегиле. Баардыгыны жазып, туура белгилегиле, балдар.